Агайын элге кеткелдиң, эй, акырындан акындарга кеткелди. Алтынбек төгүп берсин деп, мындан ак калпак кыргыз эп көрдү. Анда колуна комузумду алайын, кооздобон салайын. Удургуп келсем биерге мунчукпай кантип калайын. Момундан Рысбекте агам бар, а кишинин көңүлүн табайын. Айланайын, Рысбек байкебиз, 60 жашка толдуңуз бүгүн, ыргабай сизди кантебиз? Бир кезде сиз жаш болгонсуз, далай жерге баргансыз, талай дабандарды ашкансыз, талай жолду баскансыз, аралап түгөл жер шарын, акыры барып Таластан Гүлжаман жеңеңди тапкансыз. Ошондон бери карата экөөңөр бирге той жанаша келатасыңар, карачы, жакшылыктарды талаша. Нечен сулуу күндөр өтүп турамдан бери ой санаса. Оңайланайын, жеңеке, ой, Гүлжамал жеңе, караңыз, сизди кичинен ыргап койсун балаңыз. Албетте, дүйнөдө көп жеңелер, бирок сиздей жеңени кайдан табабыз? Балпалактай эки уулду төрөдүң, жеңең ак бешикке бөлөдүң. Тай тайлап басып калганда, окуй жыгылып кетпесең экен деп, артынан чуркап жөлөдүң. Айтор ээрчип Рысбек агамды талай жыл болу жөнөдүң. Айтор, күндөр күнгө уланып, байкем 60 жашка толгону, 60 жашка толдум деп, бүгүн гүлдөтүп жатат ордону. Рысбек агам үчүн даң агайындын кичине чабылып турса той колдору. Атайын мени чакырып, келгиниң деп бакырып, акын болуп той калган соң, агайын элдин кичинен ырдайлы бүгүн ачылып. Айланайын, байкебай, сенин ашың 60тын ашыңыз, 70тин ой желпиңиз, 80ди серпип өтүңүз. Бузулбасаң экен дейм, ары убакта көчүңүз. Алтынбек айткан тилекте ак тилден туюп той сезиңиз. Арубак жеңекеңди жандай көр, ар ишиңизди, байке, талдай көр. Бүгүн бир туугандар той келишти, эртеден бери, карачы, ак батаң айтып беришти, а мен акын катары кеп айтайын негизге. Айланайын, келгенин мынау төрдү көргөнүн, жанатан бери карата Рысбектей агама абыдан көңүл бөлгөнүн. Рысбек агам кайгырса, кошо кайгырып, каткырса, кошо каткырып, аралашып той жүргөн эл. Рысбектей агамдын кадырын жакшы билген эл, басар жолдун арыбак аныгын жакшы билген эл, ак тилектерди канданып, алыстан басып келген эл, эртеден бериң агама ак баталарын берген эл. Кабыл болсун батаңар, далайга чейин жашаңар. Аксакалдар бар жерде арубактан ой бата бар. Аланткениндин себеби аксакалын жайкаткан кары болот турбайбы, кары сөз жаштарга дары болот турбайбы, карысы бар адамдын багы болот турбайбы, карылар барда, карачы, бапырап баары болот турбайбы. Рысбек агам бар болсо, дүйнөдө 70-80 жылдыктар дагы болот турбайбы. Жакшы менен бир жүрсөң, жаман жуман нерселер нары болот турбайбы. Эмиң, айланайын, байкебай, 60тын кырына чыгып турган чагыңыз, агайындан ак тилек угуп турган чагыңыз, акындардын тилеги бал болот экенин билесиз. Акындар келсең, ордосу шаң болот экенин билесиз. Акынды сиз да кадырлап, азастан угуп жүрөсүз. Албетте, кыргыз болгон соң, агайын элди сүйөсүз. Адам болбой турбайбы бул жашоодо, билесиз. Адам болбой турбайбы, жеңе, бул жашоодо күйөөсүз, күйөөңүз. Ырысбек болгондон Ырысбектин аябай жакшы сүйөсүз. Ой, мындан да жакшы сүйүп жүрсөңүз болгону, Ырысбектей агама күйүп жүрсөңүз болгону, эркектин жеңе кадырын билип жүрсөңүз болгону, асыл асыл кептерди көңүлүңүзгө марылбай билип жүрсөңүз болгону, мактабай кантип коебуз Ырысбектей жоргону? Жорго дегениндин себеби аны да айта берели. Байкем бир кезде жашында, бул байкем далай кысканаларын салып жүргөн кезинде, талай кыздан бет арчы алып жүргөн кезинде, көп кыздардан агабыз, эй, көп кыздардын агабыз чалып жүргөн кезинде, талай талай кыздарга барып жүргөн кезинде, а бирок ошондо да талайды карабай койгон агабыз. Айланып жүрүп карачы, Таласка жакын баргансыз, Таласты да аралап жүрүп, жер шарын жеңеңди табып алгансыз. Ошондон бери карата экөөң бирге жанаша, эй, бир үйдүн очогун тутантып келе жатпайбы, урук тукумуңду агатай жеңе улантып келе жатпайбы, агайынды чакырып, ак тилек сурап, абыдан элди кубантып келе жатпайбы. Дал ошонун сыңары экөөң дагы да бирге жанашып, нечен жолду баскыла, нечен табандардын ашкыла, экөөңөр бактылуу болсоңор, көкөлөп сакка тойгонсоңор, жетимишке той толсоңор, анда дагы той кылып, анда дагы акындан ушундай айтыла турчу ой болуп. Эми айланайын, байкебез, мына бир тууганды карачы. Аргымакты жаман деп, бууданды кайдан табасың? Агайыңды жаман деп, тууганды кайдан табасың? Аксаманды жаман деп, чөптү кайдан табасың? Аз дүйнөнү жаман деп, көптү кайдан табасың? Жалаң бир туугандар келишти биргелешип бул жерде, эртеден бери карата ак батаң айтып беришти. Эми айланайын, агайын, кабыл болсун батаңар, далайга чейин той жашаңар, асыл баштын төрүнө келе берсеңер болгону, ак батанын аянбай бере берсеңер болгону, 60, 70, 80 жылдыкты көрө берсеңер болгону. Ырысбек кайрат жүрөк деп, алыс кетсе көп иштеп, көңүлүңөрдүн арылбап өлө берсеңер болгону, агайындын кашында аман эсен ынтымакта жүрө берсеңер болгону, бейпилдиктин өмүрүн сүрө берсеңер болгону. Эми жаңы жыл келип, карачы, баарыбыздын көңүлүбүз жайдар болуп жатпайбы, 60ка чыгып Ырысбек байкемдин майрамы болуп жатпайбы. А бүгүн майрам болгон соң, бири бирибизди какпайлы, бири бирибизди маштайлы, акын ырдап атса, бакылдап, тиякта келген агайын алаканын чаппайлы. Айтор, айланайын, Гүлжамал жеңебиз, дагы да сизге кайрылып ырдап беребиз. Айтор, эки уулду төрөпсүз, ак бешикке бөлөпсүз, эми сиз сызылтып алдыны көздөй жөнөңүз. Үч эки баланын артынан, Кудай эгер күч кубат берсең, агама дагы бир кыз төрөңүз. Ошондо бешик тойго баралы, анда да берилип ырдап калалы. Ачык болсун арубак агайындын тойго бара. Айтор, алдыңарга келгенде дагы кандай кеттен саланың, ой, өзгөчө жагып да турбайбы бүгүн жеңебиздин той жамага. Анткени мынабундай доңа көргөнү жаркытып журга турган жеңебиз, жан дүйнөнү арубак балкытып тургандай жеңебиз. Сиз дагы 59тун кырына чыгып турган чагыңыз. Акындар айтсын ак тилек, аныдан ак тилден кабыл алыңыз. Эндиги жылы жук кылып бешик той, анан дагы 60 жылдыкты дароо берип салыңыз. Айтор, айта берсе түгөнбөйт бул акындардын санааты. Биз экенбиз го, карачы, ошол агабызды бүгүн бир куттукка ырдап жатабыз. 60 жылдыгы болупту жаткан соң, эмнеге ой капабыз? Айланайын, келген эл, ар бир ак тилден болсун той батаңыз. Ортоңордон арбак ырыскы болсо экен деп тилейлі, арубакта силердин амандыгыңарды тилеп да жүрөйлү. Айтор, жаңы жыл келип тойларыңа, айтор, жакшылыктын ушул жыл чакырган жылдан болсо экен, элдин көңү да жайдарың ачылган жылдан той болсо экен, каркыраның ушул жыл кайтарган жылдан болсо экен, үзөңгү кушту дагыдан алып келген жылдан болсо экен, балдарыбызга таалай бак берген жылдан болсо экен, өмүрүбүздү гүлдөтүп түрдөтө жылган. Түрдөтө турган жыл болсун, ортоңордуң арбак гүлдөтө турган жыл болсун, акындар чыгып айтышып үндөшө тургандай жыл болсун. Айтор күйөөгө тийбегендер тийишсин, аял албагандар алышсын, бул жашоонун жакшысына канышсын. Айтор бизге окшогон жаш балдар ырларын айта салышсын. Ой, эми дагы кандай кептен саладың? Ой, кууратып ийдиң окшоймун кармаган Манастай болгон балаңа. Андан алакан чаап той кылам, ырыңдын бүттү баяна, биз артты эле көздөй баралы.